Can öynümde günüm var deyip durgan, Yüreğimde suyum var suyup durgan, Kulağımda sıykırdı dobuşum var, Kanım menin aylanıp çürüp durgan, Karegimde sürötü jaşaytanın, Karayımдағы kaygımdı azaytamın, Alda kaydan ağılıp gelip durgan, Süyüsünün dilimdi тазартамын. Келіңіз, көтеріп қояйын. Мен бұл жақта жашаймын. Қошсаңыз болом. Жөн эле койсоңуз болмок. Эчтеке болбойт. Рахмат сизге. Кошуна болот турбайбызбы анда биз? Ооба. Рахмат сизге. Эч нерсе эмес. Koy berçi kolumdu. Koy verdi otam. Bastı otam. Özüm ele basam koy verçi. Ne Bas. oldu sana? Bas bir. Ay. Dur öyle. Durdu otam. Senin ne? Güyön yok be ya. Senin ne? Bardık erkektin var ne seni karaya veret ya. Ne oldu? Senin ne göçögü? Bu yanın casını ol çukatasın ya. Senin ne? Senin güyön yok be ya. Durdu otam. Ya. Senin güyön yok mu? Ben sana soru veriyorum otam. Cevap verdi otam sana. Senin ne? Senin güyön yok be ya. Aman Mayke. Cevap verdi otam. Aman Mayke. Senin ne casını ol çukasın ya. Kaçtı otam. Cevap verdi otam sana. Kaçtayım ya. Cevap verdi otam ben sana. Aman Mayke. Cevap ver. Жеңе. Еш жеріңіз ауырған жоқ па? Жақсы леспе жеңе. Жүріңіз, тұрыңызшы. Кеттік жеңе. Жүріңіз. Құттықтайм. Бұл біздің үй. Қандай сонун. Бактылуумун. Ушундай күндү мен кандай күттүм эле? Мен уктоочу бөлмөмдө сонун экен.
бир аз ремонт кылыш керек. Бирок нар жагынан мебель коюп, Уктоочу бөлмөм эмес. Уктоочу бөлмөбүз. мына Кабылович. Сен өзүң жакшы билесиң да. Мен өмүр бою жалгыз жашагам. Анан биз экөөбүз чогуу деген ошол нерселерге көнбөй калыптырмын. Мындан ары биз экөөбүз дегенге аракет кылам. Чындыгында ушундай үйлөрдүн жанынан өткөндө менин да ушундай үйүм болсо экен деп кыялданчумун. Ушундай адам менен тагдырлаш болуп калам деп кыялданчу белең? Албетте. Мен сени сүйөм, Унак. Сенчи сүйөсүңбү мени? Демек жок. Сүйүү бул жомок. Демек мен жомокто жашап аткан аялмын. Чынымды айтайынбы? Айтып көр. Жомокто жашап жүрүп, адашып, азапка түшкөндөйм. Uykusu geliyor atat. Uygu var utatayınca. Oldu. Oldu, aldığına gideyim, oldu. Oldu mu oldu? Дүкөн чечеби? Ооба. Тиги Амандардын тууганы экен го. Нуркан эжени издеп келиптир. Өзүнүн баласыбы? Билбейм. Кээде өзүм төрөп алгам дейт. Кайра бирде туруп кайра сиңдим төрөп алган дейт. Сиңдиси алыс жакта экен го өзүнүн айтымы боюнча. Сиңдиси Россияга кетиптир го кыскасы. Анан баласын калтырып кетиптир. Анан бул багат экен го. Анан кээде туруп мен эле балам деп калат. Кээде туруп сиңдимдики деп калат. Эч кылып айтор түшүнбөйсүң да. Байкуш уйкусу келип аябай. Өлө ыйлады го байкуш. Нуркан эжени издеп аткан болчу. Сиз келгенден кийин дароо эле кетип калды го. Эмнеге издеп келди экен? Жаным, Айнора эл көрөт. мен эмне кылып атыптырмын? Көрө берсин. Көрсө көрө берсин. Бул эмне дегениң? Сырттан караган кишиге баары көрүнүп калат. Көрө берсинчи. Эмне экен көрсө?
Азыр бизди тааныбаган киши деле тартып интернетке жүктөп салсачы, анан эмне болобуз? ооба, ушу элдин баары экөөбүздү таанып, анан шефке чалып: алло, Ынак Кабылович, сиздин офис менеджериңиз менен менеджериңиздин экөөнүн ортосунда сүйүү бар окшойт, көздөрүнөн байкалып турат деп айтат дейт. Айнура, кечирип кой, кел тамакка кара. Сага баарынан да иш маанилүү. Мен сени арстаным, жолборсум деп жүрсөм, эмне мынча коркоксуң? Андан мындан ары мышыгым дейин? Болуптур эме. Мен сенин арыстаның дагы, мышыгың да болбой эле коеюнчу. Мындан кийин сый бололчу. Деги эмне кылсам жагам сага? Аны кылсам да жакпайм, муну кылсам да жакпайм. Эмне кыларымды да билбей калдым. Эч нерсе кылбай эле кой. Эч нерсе. Башында эле айтпайт белең анда. Эми жумушка орношуп баарын үйрөнүп алгандан кийин эч нерсе деп коет. Кечир Айнура, кел тамакка карачы. Мен өзүм деле ойлогон жокмун, сени деле ойлоп атам. Өтө жакын болуп кеттик. Анын үстүнө баягынкы үйдөн кармап алган эле жетишет. Эми ал аз келгенсип дагы көрүнбөй эле коелчу. Ой, ооба, ошол шефиң эле күндө эле мени ойлоп жүрөт дейт. Өзү деле жүрөт го жанагы көз боемочу аферист Лилия деген неме менен. Ал ошонукун да экенин кайдан билесиң? Балким өзүнүн жумуштары менен жүргөндүр. Же үйүндө Акшоола менен болгон чыгар. Ал жака барбайт. Ал Акшооланы ушунчалык сүйөт, бирок ал жака барбайт. Эмнеге барбайт? Анткени Лилияны ал жака баргыс кылып салган. Кантип? Башын айлантып. Билесиңби Айнура? Баш айлантуу киши өлтүргөн менен барабар. Аны ошо баш айланткандардын өзүнө барбайт. Сен да менин башымды айланткан эмес белең? Кээде туруп эле башым айланып, жер айлан көчөк болот. Чынын айтсам, өзүмдүн башым айланып жүрөт. Сен мени сыйкырлап алган жок белең? Билесиңби? Сенин жан дүйнөңө кирип чыккым келет. Сага эмне жагат? Кайсы тамакты жасасам жакшы көрөт? Айтор, эмнени ойлонгонуңду баарын билгим келет. Бирок корком. Сени жоготуп алуудан корком. Коркпой калчу да күн да келер. Анан таарынчактыгың жакпайт. Таарынбай калчу күн да келер. Кээде сени ушунчалык жек көрүп кетем. Эмнеге? Мени кызгантканың үчүн. А эгерде чындап эле бирөөгө ашык болуп кетип калсам, сен эмне кыласың? Билбейм. Чоң кыз, биздин тамактар эмне болду? Буйрутма бербедик беле? Мына даяр болуп калды. Алып келе бериңиз. Азыр алып келем. Кыргызстандагы эң кооз Байыркы жана Тузу көлүбүз. Кыргыз эли бул жерде Кыргызстандын бермети деп атап коюшат. Иссык-Куль – второе по величине после Каспия, соленое озеро в мире. Расположено на высоте 609 метров. Ысык көлүбүздө дарылануучу Жети өгүз, Ак суу, Ысык көл сыяктуу курортторубуз бар. Ысык көлдүн тегерегинде тарыхый жайлар абдан эле көп. На Иссык-Куле очень много исторических и красивых мест. Правда, что на дне озера был старый город? Бул жакта тарыхый шаар жайгашкан үчүнбү? Ооба. Бул жакта ушундай Ысык көлдүн түбүндө тарыхый шаар болгон деген уламыштар айтылып келет, бирок бул азырынча так даана тастыктала элек.
Да, это правда, сейчас ведутся исследования. Эми бул жака биздин нукура материалдардан жасалган калкулоочу жайга кириңиздер. Жүрүңүздөр. Келиңиздер. Келиңиз. Юрта полностью удовлетворяет потребностям кочевника в силу своего удобства и практичности. Бул жакта эмне кылып жүрөсүң? иштегени келдим. Эмнекен келсе? Иштегени келдим. Ооба. Кандайча? Үйдө эле отура берип тажадым. Мен деле иштегим келет. Жүрөсүң го сен деле бул жерде. Чындыгы? Бул жакта мен иштеп жүрөм. Бул менин жумушум. Мен деле иштейинчи. Акшола менен сүйлөштүм. Чет тилдерди билем го, мен деле сага жардам берип иштейинчи. Иштегиң келсе анан Акшоолого барбайсыңбы? Бул жактагы туристтер менен иштешем деп эч ойлобогонуң уктуңбу? Көрсө сен ушинтип эле жыргап жүрөт экенсиң да? Мылжыңдап коюп, уялбайсыңбы? Мылжыңдаган жокмун. Сүрөткө түшүп аттым. Шашпай тур. Мен сени менен үйдөн сүйлөшөм, уктуңбу? Ысык көлдүн көркүн мындан дагы көрктөндүрүп, бир гана Кыргызстанда эмес, бүтүндөй дүйнө жүзүнө таанытып, туристтерди тартышыбыз керек. Бул биздин эң башкы максаттарыбыздын бири. Кыргызстанда негизинен жыл сайын эсептеп келгенде 1,5 миллионго жакын туристтерибиз келип кетет. Дагы курдубу? Мен эми чыдабайм мындан ары. Мени сен деле ичиңен жаман көрүп аткандарсың. Мен антпейм. Байкем болсо да ал сизди урган үчүн мен аны жек көрөм. Эгер ордунда мен болгондо, мен сизди урбайт болчумун. Бактылуу кылмакмын. Неге? Анткени сиз сулуусуз. Сиз билбейсиз. Мен сизди Билем. Бас жибер. Бул жакта эмне кылып жүрөсүң, я? Мен сени жана эле кет дебедим беле, я? Кет дейм бул жерден. Аман. Кое бер. Эмне кылып атасыңар бул жерде? Эмне? Бир тууганың менен сүйлөшүп отурганга да болбойбу? Же эмне? Мен сени сатып алган буюмуң белем. Үйдөн сүйлөшсөңөр болбойт бекен? Мен сенин кулуң эмесмин. Капастагы чымчыгың да эмесмин, керек болсо. Бастып өтөм үйгө. Барбайм. Сен баары бара бер. Сен баары бүтүп, ушул жаш бала. Менин бир туугандын башын айландырайын деп атасың, бия? Аманбай, эмне кылып атасыз? Биринчиден, мен жаш бала эмесмин. Кой бериңиз жеңемди. Экинчиден, жеңем менин башын айланткан жок. Мен аны жакшы көрөм. Уктуңузбу? Бас. Чындыгында көлүбүзгө суктангандар арбай баштады. Ошондуктан жакшылап көңүл бурушубуз керек. Ал тургай жыл сайын ысык көлүбүзгө келип ай салгандар да катат кылып алгандар бар. Ошондуктан ар бир туристке жакшылап көңүл бурушубуз керек, макулбу? Ар бирине жакшылап мамиле кылып жаткан жерлеринен бери таза кылышыбыз керек. Мына мол жактарга жаңы боз үйлөрдү тигебиз. Көрдүңбү, тетиги жээкке чейин жакшынакай этно кылып курсак, мына тетиги боз үйдү көрдүңбү? Ошону аягына чыгарсак, ан жарына дагы бир боз үй, тек капталына 2 боз үйдү тиксек, ошондо бул жак этно кылып өзүнүн көркүнө чыга түшөт. Эң башкысы ысык көлүбүздүн кооздугун көрсөтүшүбүз керек да бул жерде. Тигине тетигил жактардан бери жарыктарды койсок, көркүнө чыга түшөт да, аларга жакшылап шарттар түзүп.
Кел болот. Эмне болду? Мен сиз менен сүйлөшөйүн дегем. Макул айта бер. Шаарга барайын дегем. Тынччылыкпы? Капасың го? Жүр. Эмне, абаң менен уруштуңбу? Ооба. Ой, жок. Бирок Эмне болду айтсаң? Жүр, тияка шашпай сүйлөшөлү. Болот. Айта кой, эмне болду? мен жеңемди издейин дегем. Кайсы жеңеңди? Айпери жеңемди. Айпер жеңемди? Эмнеге шаардан издейсиң? Ал каякта өзү? Тиги байкем да. Экөө урушуп, менден кызганып. Сенден кызганып? Кызык го. Ал эми байкең да мүмкүн тамашалап койгондур. Тамашалабай эле, чындап. Шашпай айтчы, эмне болду? Мен аны жакшы көрөм. Кимди? Жеңемди. Туура. Жакшы көрүш керек. Ал деле үй бүлө мүчөңөр болуп калды да. Анын үстүнө бир тууган эжең дейли го сага. Мен аны жеңе катары эмес. Аял катары. Мен аны сүйөм. Болот. Андай болбойт да алтыным. Ал деген бир тууган байкеңдин аялы да. Байкем аны сүйбөйт. Жеңем дагы. Экөө дайыма эле уруша беришет. Байкем аны бактылуу кыла албайт. Эмне, сен бактылуу кылайын деп атасыңбы? Болот. Сен деген али жашсың. Адамдын жүрөгүндө көп сезимдер болот. А мүмкүн сен ошол жакындарыңга, бир тууганга болгон сезимдериңди сүйүү менен алмаштырып атсаң керек. Кээде адамдар сезимдерибизди адаштырып, бирөөлөрдү капа кыла алышыбыз мүмкүн. А сен ойлой беришиң мүмкүн, агам менен жеңем бири-бирин сүйбөйт деп. А сен кайдан билесиң? Мүмкүн алар бири-бирин катуу сүйүшүн өздөрү деле билбей калышы мүмкүн. Алардын никеси бар. Нике деген бул ыйык да. Анын үстүнө Кудай деле аларды жөндөн жөн кошкон жок. Сен жакшылап ойлонуп көр. Бул сезимиң менен сен өзүңдү дагы, жакындарыңды деле капа кыла алышың мүмкүн. Турмуш деген оңой эмес. Баары жакшы болот. Сен жакшы баласың. Буюрса сен дагы чоң сүйүүгө жолугасың, бактылуу болосуң. Андан көрө сен байкеңден кечирим сура. Макулбу? Мен келдим. Лилия. Ушундук. Ай. Ушундук го я. Кантесиң ай? А? Түм эле өгүздөй жөөлөйсүңбү? Этика деген барбы сенде? Ой, тим эле. Ой, шумдуксуң го я, тим эле. Койчу ай. Шашып атайын келбедимби, көрөйүн деп. Ай, куттуктаймын ай. Ликибайым. Алып келгендериңди бияка коюп кой дагы. Кете бер. Мен айткандардын баарын алып келдиңби?
же жанталашып шашып пушуп куттан кур калгансып жетип келдиңби? Эми шашып ушпай эле кадимкидей эле алып келдим. Баарын алып келдим. Алып келгенде дагы кандай алып келдим айтпайсыңбы? Сен жаңы келген үйүңө жаңы жыт менен келсин деп эски ускунун баарын, сенин чарчап чалкканыңдын баарын тиги эски үйдө калсын деп сенин кийимдериңди тим эле шампунь менен буркуратып жууп, кычыратып, үтүктөп алып келип койдум. Эй Көкме, мен сени баарын алып кел дедим беле. Тим эле менден кутуп албай эле турасың. Антип айтпа, Ликибай. Мен сенден тажасам, эбак эле кетип калмакмын. Мен сени тууган тутуп, эш тутуп, жакыныңмын деп айланып тегеренип эле жүрөм го. Эми жүрү дегендер менен кетип деле калмакмын. Бирок сени жалгыз таштабайын деп эле. Качай. Тим эле менин эгизимдин сыңарындай сүйлөйсүң да. Ушунча жылдан бери чогуу эле жүрөбүз го. Эгиз эле болуп калдык. Сени мененби? Ой, Кудай сактасын. Мен сендейлер менен кайнаса каным кошулбайт. Антип айтпа, Ликибай. Мен сенден... Жайна, сен жанагы мен жашаган үйдү жакшынакай кылып, актап, сырдап, тазалап коесуң. Анан мен аны квартирага берем. Эмне? Кандайча квартирага бересиң? Эмне анчалык? Сен жаңы үй алганда ал үйдү мага берем деп сүйлөшпөдүк беле? Келесу! Ошого да ишенип алдыңбы? Кайсы апенди өзүнүн малайына бир байкушка үйүн таштап кетет экен? Эмне? Малай? Ой, малай дейсиңби? Мен сага малаймынбы? Анан ким малай? Кыялыңда мен малай деп ойлоп жүрөсүң го, Ликибай, сен өзүңдөн булбай кабай эле чыгып кетти, айтчы. Сен чындап эле айткан жоксуң. Анткорлонуп тамашалап жатасың, Башымды оорутпа. Сен... Жайна! Сен чындап айткан жоксуң, сен тамашалап жатасың, айтчы. Бар деп атам мен сени. Ликибай. Бар деп атам. Ишиңди кыл да, итиңди сугар. Эми тамаша деп койбойсуңбу? Алло. Угуп атам. Ай, сен кандай немесиң я? Сенин кат сабатың жоюлган немесиңби? Сиз эмне деп атасыз эже? Мен сага үйдүн документин нотариустун колу менен мөөрү басылган мыйзамдуу документти бердим. Дагы эмне керек экен ага? Эми сиз кол койдуртуп беришиңиз керек. Менби? Ооба. Кол койдуруп беришим керекпи? Ооба. Алып кел. Азыр алып барам. Мен сага кол коюп берем. Андан кийин менин башымды оорутпайсың. Уктуңбу? Уктум. Алло? Да? Ынакбай, саламатсызбы?
саламатчылык, мен угуп жатам. Бул мен Элизамын. Унуткан жоксузбу мени? Да, угуп жатам, Элиза. Бат-бат сүйлө. Өткөндө тынчыңызды ашыкча алдым окшойт. Кечирип коесузбу? Сен күнөө жасаган жоксуң, баары жакшы эле. Чынбы? Чын. Сиз жакшы адамсыз. Рахмат, сен да жакшы кызсың. Азаматсың. Окууларың жакшыбы? Иштериң Жакшы. жакшы эле болсун. Адамдардын оозунан жакшы деген сөз угуу уккан адамга да жакшы. Кубанычтамын. Мен да кубанычтамын. Мен дайыма сиз менен жакшы маанайда сүйлөшкүм келет. Болуп тур карындаш. Жакшы маанайда гана сүйлөшөлү мындан ары. Мен сизге жакшы гана сөздөрдү айтып, жакшы гана маанай тартуулагым келет. Баары өткөндө биз сүйлөшкөндөй болсун, Элиза. Эми убара болуп чала бербе. Жарайбы? Окуудан, ишиңден алаксыба. Алаксыбайм. Бирок эми эле жакшы сүйлөшүп жаттыңыз эле го. Ишенимден алыстап жатасың, карындашым. Бири-бирибизди капа кылбайлы, жакшы кал. Алло, Ынак байке, отам. мен сизди баары бир сүйөм. Баары бир сизге жетмейинче артыңыздан калбайм. Элиза, мен сени тарбиялуу кыз экен дегем. Мен сага акыркы сөзүмдү айткам. Токтот мага чалганыңды. Ооба жакшы болот. Анда кийинки жумага жаңы тамактар киргизип, мен ойлоп атам көбүнчө улуттук тамактардын башкача түрлөрүн да киргизипчи. Алло. Кандайсың? Айдис келип калдыңбы? Азыр, Мейли, чыксаң мага тосуп келчи, мен комогум бар. Сен анда меню менен иштегин, Айдис? Ой, Адис. Кандайсың, Аксола? Кандайсың? Жакшысыңбы? Кел отур. Өзүң кандайсың? Жакшы, рахмат буйруса. Окмуштай сонун жер го. Жактыбы? Азаматсың. Мыкты адам бардык жерде мыкты дейт. Мунун баарына кантип жетиштиң? Кандай десем, көз корко кол баатыр дегендей баарына жетишсе болот. Жумушум өзүмө жагат. Өзүңөр кандайсыңар? Жакшы, рахмат буйруса. Карлыгач, бизге чай берчи. Макул, азыр. Саламатсызбы? Эмне жейсиң? Эмне берсең баарын жей берем. Аялы жок, жалгыз боята да тамактандамак беле. Өзүң билесиң да. Айтмакчы балдар кандай? Жакшы чоңоюп атышабы? Азыр ким карап атат? Жакшы, рахмат. Азыр апам карап атат. Башка ким карамак эле. Ушинтип жүрө бербей үйлөн дейт. Туура. Үйлөнүшүм керек. Аялым төрөттөн өлүп калган десем эле баары качат. Эми мага ким тиймек эле. Анын үстүнө бай болбосом. Жанагы
Калем менен эле микрофондон башка эч нерсе жок менде. Сен көп капаланба. Буйрса баары жакшы болот. Жашоо сүйүү акча менен чектелбейт. Сен сөзсүз бактылуу болосуң. Аяшыбыз дагы абдан жакшы адам болчу. Өмүрү кыска экен. Ажалга айла жок. Сен тамак жей бер, мен сага айта берейин. Бул жерде бир Ая деген эже бар. Баягыда билесиңби? Офиске баласы жоголду деп Венера эже келген болчу. Ооба. Ошонун баласынын сүрөтүн көргөм да. Тиги балага эле окшоштуруп атам. Жүрөгүмдө сезип жатат. Анан ошол Рая эженин баласы менен жолдошу жол кырсыгынан каза болушкан. Коңшулардын айтышы боюнча, ошол каза болгондон кийин кичинекей бала пайда болуп калган деп атышат. Рая эже болсо, ал баланы менин сиңдимдин баласы деп. Ал сиңдиси жөнүндө маалымат топтодум. Ал сиңдиси Россияда экен. Балдары бар, бирок чоң. Ошондуктан бул Венера эженин эле баласы деп мен ишенип турам. Баланын өзүнүн документтери бар бекен? Ошон үчүн сени чакырдым. Бала. Кичинекей бала бакчага барат. Анан изилдеп барайын десем, Рая эжени чочутуп аламы деп коркуп турам. Изилдеп жатканымды билип калса, баланы алып качып кетсе, дагы бизге бир көйгөй болот. Ошондуктан өзүңдү чакырдым. Макул анда, бул ишке дароо киришели. Макул. Анын үстүнө мен да бул коногун иштетип такыр бошобой атам. Өзүңдүн жардамыңа муктажмын. Венера эжеге жардам бербесек болбойт. Ыйлап келгени, жалдыраганы дагы эле көз алдымда турат. Угушума караганда ушул баласын издеген бойдон өзү да жок экен азырчы. Сен ошол Венера эжени тапсаң жакшы болот эле. Аракет кылайын. Arman жазы жамгыр жады, жар жарым бөлүп салды тактыр. Шолаң, ак шолаң алолосо, ынанганыңын агың мен улам карап сен тарапты. Андай эми кайрадан баштайлычы күздүн демин, гүл менен байлайлычы жазгы бакта. Жарым мен күтөм сени, куса болуп изденип келдим жаным, сусаганбы биздеги сезим жаным гүлзарлардан. Жарым мен күтөм сени, гүлзарлар